Адамдардын сөзүнө курбашыбыз керек. Адамдар эмне дейт, эл эмне дейт деген жашай берсек, анда эл өмүр бою айта берет да. Элдин баарын чакырып, элдин баарына бирден төө жетелетсең, айтат: «Жибин кошуп бербеди», — дейт да. Эл ушундай. Ошон үчүн элге жагам дебе, Кудайга жагам десең, бактылуу болосуң. А Кудайды ыраазы кыла аласың, элди ыраазы кыла албайсың. Эгерде сен Кудайды ыраазы кылсаң, Кудай Таалам асмандагы периштелерге кабар берет: «Эй, периштелерим, мен Эшматты жакшы көрдүм, силер дагы жакшы көргүлө», — дейт. Периштелер жакшы көрсө, адамдар айласы жок жакшы көрөт, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн адамдарга жаккың келсе, Кудайга жак, Кудай Таалам баарын сага жакшы көрдүрүп коет да. Адамдарга жакпайсың баары бир жагам деген менен. Аялыңа дагы жакпайсың, атаңа дагы жакпайсың, эриңе дагы жакпайсың. Сен качан жагасың? Кудайга жакканда жагасың да. Өмүр бою аялыбызга жагабыз деп аракет кылабыз, өлүп атканда жакпай кете бериши мүмкүн. Атабызга жагабыз дейбиз, жакпай жүрө беребиз. Атага качан жагабыз? Аллага жаккан болсок, Аллах Таала атаңа кандай мамиле кыл дегенди үйрөнсөк, демек, атабызга жагабыз деген сөз да. Ошон үчүн адамдардын ыраазылыгын эмес, Аллахтын ыраазылыгын тартканга аракет кылсак, иншалла, бизге бакыт келет.